Кыргыз-тажик чекарасындагы куралдуу жаңжалдан жабыркаган кыргызстандыктарда чет жактагы кесипкөй психолог мекендештер онлайн жардам көрсөтүүгө даяр. Бул тууралуу Германиядагы кыргыз диаспорасынын активисти Калыгул Жунушбеков билдирди. Францияда, АКШда, Германияда, Түркияда жана Канадада эмгектенген мекендештер чекарадагы жаңжалда жабыркагандарга, жакындарын жоготкондорго жана жалпы эле бул кырдаалда моралдык психологиялык жактан запкы чеккендерге жардам көрсөтүү үчүн интернетте атайын портал ачты. Ал үчүн психологиялык жардамга муктаж kgpsychit.com сайтына кирип, өз телефон номерлерин калтырып койсо болот. Портал Германиядагы кыргызстандыктардын демилгеси менен түзүлдү. Ал жактан ошондой эле Бишкектеги психологтор менен байланышса болот. Буга чейин Түркия жана Германиядагы журтташтар эки элди ынтымакка чакырган видео кайрылуу жасашкан. Урматтуу жердештер жана бир туугандар, азыркы учурдагы Кыргызстандын жана Тажикстандын чек арасынан чыккан чырчатак баарыбыздын кабыргабызды кайыштырып турат. Орозонун ыйык айында тоондон бери коңшулаш, боордош, бири бирине куда сөөк болуп жашап келген эки элдин ок атып үйлөрүн өрттөшү жакшы жоосун эмес. Үч күндөн бери созулуп жаткан чырчатактан улам эки элдин жай тургундары, эр азаматтары жаракат алып, арасынан абут болгондор да бар. Бир канча айылдын тургундары үйлөрүн таштап Баткен шаарына эвакуация болду. Аларга күнүмдүк эки тараптан тең чоң жоготуулар болуп жатат. Чырчатак убагында жакындарынан айрылгандарга терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Тарыхка көз чаптырып карасак, согуш эч качан жакшылык алып келген эмес. Согушта жеңүүчү жок. Ал дайыма чоң жоготуу, өкүнүч жана кайгы муң менен гана коштолот. Жетимге жөт элдин керек эмне дегендей, эки өлкө тең элин бага албай, экономикалык жана социалдык кризистен чыга албай келет. Ага азыркы абалдагы пандемия апаты дагы кошумча. Эки өлкө чалышса, ортодо курал жарак чыгарган өлкө пайда болушу мүмкүн. Же эки улуттун ортосундагы болуп жаткан кырдаалдан сырткы күчтөрдүн пайдаланып кетүү коркунучу бар. Баарыбызга белгилүү болгондой, Баткен аймагында жана жакын коңшулаш өлкөлөрдө радикалдык агымдар да аз эмес. Бул жагдай жалпыбыз үчүн чоң сыноо. Мындай учурда эки өлкөнүн мамлекет башчылары кыйрылтуп түз кеңеши керек. Эл башындагылар жолу, дипломатиялык жолдор болуп куралдуу күчтөрдү токтотуп, чырчатакты бүтүрүп алышат. Биз жөнөкөй жарандар болсок, буга өлкө түзүп көмөк көрсөтөлү. Маалымат таркатууда сак жана жоопкерчиликтүү болгон туура эмес чыгымдуу күчтөргө ишенбей, маалыматты анализдеп кабыл ала ала. Бүгүнкү күндө күнөөлүү тарапты издеп, кызуу кандуулук калдырып, иш жасоочу убага эмес. Эки тараптан тең эмоция калдырбай, сабырдуу болуп, эки элдин тарыхый тамырына доо келтирбей турган акыл эске таянып чечим кабыл алуу биздин парз. Согуш энелерибиздин көз жашы, улуттун көйгөйү болуп кала электе эсибизге келели. Кылымдар бою коңшулашып келген калк мындан ары да жаңыша жашоонун улантарын унутпайт. Кылым карыткан макалдарыбызда айтылгандай, чогулушта чындык керек, чогууда тынчтык керек. Тынчтык баарыбыз үчүн керек. Тынчтык болгондо гана өсүп өнүгө алабыз. Жалпыбызга сабырдуулук, акыл эс жана кайраттуулук тилейбиз.